Кутмандуу куш убак күнүңүздөр менен кайрадан 7 каналда чай үстүндө сырдашуу берүүсү. Бүгүн өзгөчө комуздун коштоосунда ырлар ырдалып чай үстүндө сырдашуу болмокчу. Анткени чайдын даамы чайда эмес, сенин жаныңдагы адамда дейт эмеспи? Андыктан бизден алыстабаңыздар. Студиябыздын бүгүнкү коногу ким деп турсаңыздар, тааныштыра кетейин. Залкар комузчу күүчү Кыргыз Республикасынын эл артисти Нурак Абдырахманов атабыздын кызы Ширин эже. Кош келипсиз. Рахмат, жакшы, аман-эсен келип алдым. Жакшы, албетте сонун сиздердин студияга мейманга келгениме абдан кубанычтамын. Жакшынакай тозуп алып, ысык чайдан демдеп куюп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Бүгүн сырдашалы сиз менен деп. Ооба, атайын ушул сиздерге сырдашайын деп келип калдым. Аттанып. Келиңиз Ширин эже, алгач эле чыгармачылыгыңыз жөнүндө айта кетпейсизби? Учурда кандай болуп атат? Баягы эме деп коет эмеспи кыргыздачы. Чыгармачылык бул элге тараганда анан өзүнүн өтөсүнө чыгат деп. Жүрөгүңдө багып жүргөн ырлар өзүнчө бышып, демделип, могу сиздердин чайдай болуп, жакшынакай болуп чыккан чакты өзүң багасың, бала баккандай. Ошентип көптөгөн ырларды багып жүргөн кезим. Чыгармачылыкка мен кандайча аттанып калдым? Мен бул чыгармачылыкка албетте атамдын жол көрсөтүүсү, атамдын чыгармачылыгына суктануу, ошол атамдын чыгармачылыгынан үлгү алуу бул биринчи себеп. Андан тышкары мен ушундай интервьюларга барганда, телеге барганда, радиого барганда кеп кылып жүрөм. Менин тайларым тараптан дагы абдан таланттуулар көп. Өзүмдүн тайкелерим дагы, тайжелерим дагы ушул ыр жазып, обон чыгарып, аккордеон менен ырдап, ушул чыгармачылыкка баягы кадам коюп, ошол жолду тандап кетпесе дагы, башка кесиптин ээси болсо дагы ушуну баягы өзүнчө ала жүрөт да, калтырбай ала жүргөндөрдөн. Демек менин канымда эки тараптан тең келген талант болгондон кийин мен чыгармачылыкты бакпай коюуга акым жокко деп ойлойм. Сөзсүз түрдө бап эстеп багып жүрөм. Андан тышкары чыгармачылыгымдын бир бутагы десем дагы болот. Мугалимдик аркалап келатам, мугалимдик жолду дагы. Ошол жолумда дагы өзүмдүн көңүлүмө толгон, купулума толгон, менин оюмдагыдай кылып, тапшырмаларымды аткарып, мен каалагандай кылып ырларды үйрөнүп, ырдап жүргөн окуучуларым дагы бар. Оозумду толтуруп мактанып айта кетейин чай үстүндө. Ошо окуучуларым деп калбадыңызбы? Анан азыр баягы эл калайык калкка таанылып калган, кайсыл окуучуларыңызды айта аласыз? Мен кичинекей балдар менен иштейм. Эми элге канчалык деңгээлде таанылып калды деп айта албайт экенмин. Себеби кээ бир биздин көрөрмандарыбыз, угармандарыбыз керек болсо мени дагы билбеши мүмкүн. Баягы ар ким өзүнүн табитине жараша угуп, табитине жараша көрөт дегендей, өзүнүн сүйгөн ырчысын, өзүнүн жактырган чыгармачыл адамына, ушу чыгармачылыгына көңүл бөлүп карап турат эмеспи? Менин кыздарымдын азырынча ата-энеси, бир туугандары жана ушул өнөрүн мага окшоп барып тартуулаганда көбө болгон адамдар таанып калган чыгар. Буюрса баягы Баластан каналында, сиздердин каналда дагы, башка ушу Кыргызстандагы болгон каналдардагы, телеканалдардагы балдарга ылайыктуу көрсөтүүлөргө тартылууга азыр үгүттөп атам өзүм. Балдарга ылайыктуу көрсөтүүлөргө тартылышса, андан аркы жолу Кудай буйрса шыдыр болот деген ишеничим чоң, үмүтүм дагы абдан чоң. Себеби кыздарым, балдарым татыктуу ошого. Ушул өзүңүз жагымдуу ырларыңыз менен комуздун коштоосунда ырдап келесиз да. Анан сизден азыр баягы миң уккандан бир көргөн артык дейт го. Келиңиз сизге мындай жагымдуу бир чыгармага бербейли ба? Кайсыл ырды ырдап бересиз? Мен азыр ушу кече жакындатан бери деп айтсам болот. Бул ырым башка ырларыма салыштырмалуу кийинчерээк чыккан ырларымдан баягы эмне үчүн сүйүүнүн
бул сүйүү жөнүндө ырда. Анан эмне үчүн сүйүү бүткөндө, эмне үчүн эки инсан бири-бирине буйрубай бөлүнүп кеткенде сөзсүз түрдө кайгырып калыш керек. Эмне үчүн экөө баягы терс жагына бурулуш керек. Балким экөө бири-бирине бакыт каалап, экөө бири-бирине ак жол каалап, ак ниеттен, чын дилден экөө бири-бирине ушундай жакшы тилек арнап, анан алыстан сыртынан жакшы көрүп жүрүүгө эмнеге болбосун деген ойдо ушул ырымды жараттым эле. Кандай бакыт деген чыгарма Комуздун коштоосунда сиздерге сөзү да өзүмө таандык, обону да өзүмө таандык. Сиздерге ушул ырымды аткарып берейин. Мен эми жүрбөсөм да жандай басып, тик гана сага арнап ырлар жазып, акырын шыбыраймын эркем менин. Кайдадыр бар экениң кандай бакыт, кайдадыр бар экениң кандай бакыт. Сарып күздүн көрксүз көчөлөрү, жамгыры күн алыстан нөшөрлөдү. Тунжурап жалгыздыкка чөгүп кетер, тойлоган кыялымдын көпөлөгү, көпөлөгү. Сүйүүнүн ызасына жүрөк батып, муз болор от өчкөндө сезим катып. Жан биригем жакшым менин ошентсе да, бир сенин бар экениң кандай бакыт, бир сенин бар экениң кандай бакыт, бир сенин бар экениң, дүйнөдө бар экениң кандай бакыт. Рахмат. Кандай бакыт деп мындай жүрөккө жеткен эң сонун сүйүү ыры болду окшойт. Рахмат. Анан биз сизди Ширдеже ырчы, оончу, ошол менен эле акын катары дагы билебиз, тааныйбыз. Рахмат. Анан ушундай өзүңүз айта кетпедиңиз ба, ар бир ыр жөн жерден жаралбайт, жүрөктөн чыгат да. Анан сиз ушул акындык боюнча да айта кетсеңиз, кайсыл учурларда, кандай учурда, кандай кырдаалда, балким кайгырганда же кубанганда ырларды жаратасызбы? Илхом кайсыл учурда келет? Билесизби, илхом бул мен ушул жашоомдо ушуну байкадым да, илхом күтүүсүз учурда, сен даяр эмес, сен күтпөгөн, сен чакырбаган учурда өзүнөн өзү келе турган дал сүйүү сезиминдей да, илхомчу. Мисалы үчүн атайын ушул ырды жазайын деп отурсаң, ооба, баягы техникалык жагына салып, ыкмаларына салып, баягы кандай десем, буга чейинки топтолуп жүргөн тажрыйбага салып жазып коюуга мүмкүн ырдычы. Бирок ошол ырды толук деңгээлде жашап кетет деп мен анчалык бир
ишене бербейм да. Жүрөктөн чыккан жүрөккө жетет деп коет эмеспи. Сиз айтмакчы, ошол жүрөгүңдөн өзүнөн өзү оргуп чыккан ыр бул башкача болот да. Башкача болот. Өзүң дагы ошо жазганыңа суктанасың да. Мисалы үчүн кээ бирде болот, мен ырларды бир жака кетип баратканда же жолдо жүрүп баратканда келип калат да, баягы өзүнчө келе баштаганда колумда мисалы үчүн уюлдук телефон болуп калса, ошого жазып анан сактап коем да. Сактап коем, анан баягы ошол толкундоо убагы өтүп кеткенден кийин керек болсо бир 2-3 айдан кийин же бир даже жылдардан кийин да, ушундай болгон учурда болгон. Жылдар өткөндөн кийин дагы ошол ырымды таап алып окусам, башка бирөө келип жазып кеткендей да. Ушундай сезилген учурлар болот. Башка бирөөлөр келип жазып кеткендей. Ооба, мен айтпайм, менин ырларым кынтыксыз деп айтпайм. Бирок ошол ырлардан, ошол саптардан, ошол сөздөрдөн мен убагында өзүмдү тапкам. Ошон үчүн мен ырларымды сыймыктануу менен, жок дегенде өзүм окуп коем да. Сыймыктануу менен. Жакшы, ушул жазган ырларыңыз жөнүндө кеп кылып атпайбызбы? Анан негизи мен байкашымча акындарга атайын заказ берип, жаздырышат, суранып, анан сизге да ошондойлор болгон да. Эми баягы буйртма менен жазып көрдүм деп айтпай эле турайын, себеби толук кандуу бир ырды бирөөгө атайын жазып берген эмесмин. Бирок сунуштар болгон, ушул жөнүндө жазып көрбөйсүңбү, ушул обонго жазып көрбөйсүңбү деген сунуштар болгон. Айрыкча биздин чогуу иштешкен чөйрөдө мен биздин Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Жамиля Муратова эжеке менен чыгармачылыкта жана мугалимдикте тыгыз иштешип жүрөм. Өзүбүздүн Жакшынакай эже сиңдилик дагы мамилебиз бар. Ошол Жамиля эженин 1-2 обондоруна ырларды жазып калдым. Айрыкча биздин ушу балдарды окутуу мектебинин гимни деп коебуз. Гүлсанат деген мектебиз бар. Ошол Гүлсанат мектебинин гимнин обонун Жамиля эже жазды, сөзүн мен жаздым. Биздин Гүлсанат мектебинин отчеттук концерттеринин бардыгында албетте ырдалат. Ошол ырдын сөзү обону Жамиля Муратованыкы, сөзү Ширин Абдрахманованыкы деп айтып жүрөбүз. Теледен да тартылып жүрөбүз дегендей. Андан тышкары дагы Жамиля эжем кандай обончу, кыйын обончу эмеспи? Ошо эжекебиздин дагы 1-2 обондорун абдан жакшы көрүп, ушуларга сөз жазып көрөйүнчү деп суранып, эжеден жазып калган күндөрүм бар. Учурда дагы кимдер ырдайт азыр сиздин жазган ырларыңызды? Менин ырларымды Сайра Момунбаева эжекебиз мага тайэже болуп кетет. Айттым го, тайларым тараптан да талант абдан көп өткөн деп. Менин тайэжем болуп кетет. Ошол Сайра Момунбаева эжекебиз менин Классташтар деген ырымды мына келе жаткан 25 май буюрса бүтүрүүчүлөрдүн чоң майрамы салтанаты. Былтыркы ошондой салтанатка ылайыктап былтыркы жылда ошол сөзү да обону да мага таандык ырымды ырдап, Жакшынакай кылып клибин тарттырып, Жакшынакай кылып ачылыш аземин кылып, элге тартуулады. YouTube каналында дагы көптөгөн баягы көрүүлөр болду. Бизде просмотр деп коет эмеспи, ошо көрүүлөр болду. Жакшы пикирлер айтылды. Андан тышкары мен менен өзүм менен кошо дуэт кылып ар кандай долбоорлордо ырдап жүрөбүз. Менин 2-ден 3-төн 4төн ырларымды жакшы, Кудай буйрса, менин чыгармачылыгыма абдан күйөрмандык кылган тайэжем кийип чыккан өнөктөрүмдүн бардыгын тигет, билесиздер. Ошо мен эжелерим абдан көп колдойт. Жамиля эже көп колдойт, Сайра эжем көп колдойт. Дагы бир Жамиля деген тигүүчү эжекем бар, ал колдойт. Негизи эжелерден мага бакыт абдан айткан экен. Жетекчилерим дагы эжекелер болуп калса абдан колдоп турушат. Керемет. Сизге дагы чыгармачылык ийгиликтерди каалай беребиз. Рахмат. Анан аккан арыктан суу агат дейт эмеспи? Атаңыздын жолун жолдоп келүү бул ар бир эле кыз жолдой бербейт, менимче. Бул дагы өзүнчө чоң жоопкерчилик, Анан келиңиз, атаңыз жөнүндө бүгүнкү куттуу студиябызда сөз кылбасак болбойт. Мен суроо бергим келип жатат. Мисалы, атаңыздын аппак сүйүү, бул дүйнө айтор көптөгөн ырлары, чыгармалары бар. Анан биз билбеген кайсыл чыгармалары, аткарыла элек чыгармалары боюнча? Сиз туура айтып кеттиңиз. Атамдын чыгармалары негизи күүчү болгондон кийин
комузчу күүчү болгондон кийин күүлөрдү жаратып, кайталангыс кайрыктарды жаратып, ошолорду элге таратууга бүтүндөй өмүрүн арнады. Анан күү жараткан бул өтө бийик нерсе деп ойлойм да менчи. Ал эми обончулук бул өзүнчө бир бутак. Ошол ал бутакты дагы ала жүргөн жаштайынан эле ошо өзү обондорду чыгарып, аларга өзүнүн сөздөрүн жазып, өзү аткарып жүргөн, өзү баянда ойночу, өзү баян аспабында жакшы ойноп, өзүн коштоп ырдачу, деги эле көптөгөн аспаптарда ойночу атам. Анан жеке эле комуз эмес да. Анан ошо ырларынын ичинен канаттуу болуп, өз алдынча талпынып учуп, уядан чыгып кеткен, кеңири элге тарап кеткен обондорун сиз атап кеттиңиз. Ал ырлар эми атамдын чыгармачылыгындагы, обончулук чыгармачылыгындагы классика болуп калса керек, менин оюмча. Элдин баары Нурак Абдрахманов десе сөзсүз түрдө аппак сүйүү деп. Ошол сыңарындай эле мына чыгармачылыгы балдарындай болсо, эгердечи мен да ошо мисалы үчүн Ширин Абдрахманова же Ширин Нурак дегенде сөзсүз түрдө сиз айткандай жоопкерчиликти сезем. Анан ушундай студияга барганда ар дайым атамдын ырларынан жок дегенде бирди аткарып кеткенге аракет кылам, келиңиздер. Айтып калдыңыз, аткарыла элек чыгармалары деп, элге кеңири тарай элек чыгармаларынын бири Өзүңө деген чыгарма, сүйүү темасында лирика, жана жогоруда мен ырдап кеткен ырым менен үндөш дагы болуп кетет. Сөзүнүн мааниси жагынан ошол ырын аткарып берейин. Жардыгына бактым толкуп күршар эдем, дүйнөдө бир өзүң бардыгыңа. Дүйнөдө бир өзүң бардыгыңа. Күлгөнүңдөн кубат алам, күн санап жүрөккө сүйүү толу. Аруу сезим калбас экен, арылбай жүрөктө арман болуп. Арылбай жүрөктө арман болуп. Мейли сенсиз күндөр өтсүн, муңаюу жүрөктө түнөктөсүн. Жылдар жылып өтсө дагы, ардагым ардайым жүрөктөсүн. Ардагым ардайым жүрөктөсүң, ардагым ардайым жүрөктөсүң.
Керемет, үнүңүзгө береке. Рахмат. Негизи жашоодо сүйүү бар, жашоо маңыздуу, жашоо көрктүү болуш керек. Анан кийинки суроом бул болсун. Алдыда мындай максаттарыңыз, дагы чыгармачылыкты кайсыл багытта мындай өзгөчө кылайын деген пландарыңыз бар? Алдыдагы максаттарым эми Кудай буйрса, Кудай кааласа, Кудай тилегимди берсе, колдоочуларым болуп турса, угармандарым болуп турса, ушул чыгармачылык эми токтобой мындан ары өркүндөп өсө берет деген ойдомун. Анан эми алдыга койгон жакынкы убакка алдыга койгон максаттарымдан ушул жашка чейин мен өз алдымча концерт коюп, жеке концертимди коюп, баягы элге өнөрүмдү толук кандуу тартуулай элекмин. Мындай концерттерге катышып жүргөнүм менен өз алдымча клип тартырып дегендей ошентип чыгып көрө элекмин. Эми Кудай буйрса, ошол убакыт келип жетти го деп ойлойм. Ар нерсенин өз убактысы бар. Ушул азыр ошол жагына аракет көбүрөөк кылып аткан кезим да. Буйрса жакын арада чыгармаңызда дагы күбө болот экенсиз да? Кудай буйрса аракет кылам, абдан аракет кылам. Сөзсүз түрдө баягы жалгыз өзүң айдабайсың жер үстүн дейт. Жалгыз өзүмдүн колумдан келбей турган нерсе болсо керек. Анан ушу жанымдагы мен чыгармачылыгымды сыйлаган адамдардын жардамы менен ошол концерттин сапарына аттанамго деген ойдомун буйрса. Негизи канча жыл болуп калды чыгармачылыкта жүргөнүңүзгө? Эми мен кандай десем, ушул комузду колума алып ырдап баштаган күндөн баштап чыгармачылыкка жолду таштап, ошо кадамды таштап, ушул чыгармачылык жакка абдан ынта койдум. Анан мисалы үчүн сахнага чыгып жүргөнүмө, кичинекей болсо дагы сахнага чыгып жүргөнүмө ушу 10 жашыман бери, балалыгыңыздан бери 30 жыл болуп калды. 30 жылдын тегереги болуп калды ушул чыгармачылык чөйрөдө ушул багытта жүргөнүмө. Мына 30 жыл деп калбадыңыз ба? 30 жылда өзүңүзгө сары эсеп салып, кандай ийгиликтерди багындырдым деп ойлойсуз? Балким сыйлыктар, кандай десем эми сыйлыктардан албетте мен үчүн эң маанилүүсү бул көптөгөн чыгармаларды жаратып, ошолорду эл алдына бирин экин алып чыкканга үлгүрдүм. Аз да болсо аракет кылдым. Андан тышкаркы эң негизги бөлүктөрүнүн бири чыгармачылыгымдагы ийгиликтеримдин. Бул атамдын ырларын комуздун коштоосунда жандөн менен барган жерде ала жүрөм, ар дайым аткара жүрөм. Анан эң алгачкы ырым, ушуну аябай сүйүнөм да. Эң алгачкы ырымды 10 жашымда эң биринчи чыгарган чыгармам апама арналды. Ошол ырымды азыр менин окуучуларым ырдап, кыздарым ырдап калды. Алгачкы чыгармаңыз апа жөнүндө болуп турду. Эне жөнүндө ошол чыгармамды өзүмдүн кыздарым, анан ушу окуучу кыздарым ушулар аткарып калышты да. Өздөрүнүн апаларына ырдап берип калды. Керемет. Ширин эже, мына убакыт учкан куш дейт, кантип сиз экөөбүз жана эле келдиңиз эле ушундай бир бат эле өтүп кетти. Чайдан бир урттап коебу. Чайдан урттап коебуз дагы, анан сизге эркин микрофон берейин, Келиңиздер. Сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Кыргыз элине ысык салам жолдойм. Элди ар дайым чыгармачыл инсандар сагынып турат. Эл дагы чыгармачыл инсандарды сагынса керек деп ойлойм. Сагынычты таркатып, сиздердин студияга келип, ушул жерде биздин калың журт менен амандашып, сүйлөшүп, сырдашып кеткениме абдан кубанычтамын. Ийгиликтерди каалайм ишиңиздерде, элибизде тынччылык болсун. Чыгармачыл адамдардын ырларын сүйүүчү, чыгармачыл адамдардын чыгармаларын терең баалаган биздин улуу кыргыз эли аманчылыкта болсун, тынччылыкта болсун. Ширин эже, сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Атайын убактыңызды бөлүп, биздин студиябызга келип бергениңизге. Сизге дагы мындан ары чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Буюрса алдыда жеке концертиңизди өткөзүп алсаңыз, анда дагы келип бир маек бересиз деген ойдомун. Кудай буйрса. Рахмат. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына бат эле ушундай сонун айым менен маектештик. Бизде 7 каналда
чай үстүндө сырдашуу берүүсү болду. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар.